Ассалам алейкум, туугандар! Кимде ким кара шорого эс алганы келе турган болсо, мына азыр сезон башталып атат. Мына жерде жакшы бир локацияны көрсөтөбүз. Ошол локацияга келе бересиңер. Ориентир мына магазин. Мына магазин. Мындай келгенде жолдун сол жагында магазин турат. Андан нары барсаңыздар, дарысыга 300 метр жакын эле. Ушул эле жерден оңго буруласыңар, оңго бурулганда мына көк контейнерди көрөсүңөр. Ушул көк контейнер жакка түшөсүңөр, туугандар. Мындай келесиңер, машина бул жерден бурулат да, ылдый түшөт оң жакка. Сол жагында мынандай болгон магазин турат. Ушул магазинди ориентир ала бересиңер, туугандар. Мындай келгенде оң жакка буруласыңар. Бул тарапка эмес, мына буларга эмес. Наоборот, бул жагына бурулуп келесиңер, мына кыргыз үйлөргө. Мына бурулуп келгенде мына бул тарапка келесиңер, туугандар. Бүт условия, шарттар бар экен. Тейлөөсү да аябай жакшы экен. Площадкалары да аябай жакшы экен, туугандар. Прямо эле кирип келсеңер, парковкасы да аябай кеңири мына. Ушул жерге токтото бересиңер машинаны. Төрт кыргыз үй, үч тапчаны бар экен. Аке, тапчандар, кыргыз үй, музыкасы бар. Бул жерде кухнясы, тамак аш пышыра турган. Мына кыргыз үйлөр: бир, эки, үч, төрт, беш кыргыз үй бар экен. Кеңири экен аябай. Беш кыргыз үй, эки тапчан, үч тапчаны бар экен. Ушул жерге кирип туруп эле «Гүлбадам эже» деп келсеңер, Гүлбадам эже өзү тосуп алат. Жакшы кылып сыйлап узатат. Баардык шарттары бар, площадкалары жакшы. Керек болсо той ойной турган площадкалардан бери бар экен. Шашлык жей турган жерлер кеңири экен аябай. Дарысыга 300 метр. Мына мындай келсеңер, бул жакта площадкалар аябай кеңири экен. Шашлык пиширип жеп, кеңири отура турган. Төшөктөн сыртка чыгарып, мынтип кеңири көрүнгөн жерге жатып эс алсаңар болот. Ар жакта волейбольный площадкасы бар, волейбол ойносоңор болот. Командаңар менен, достор менен, аяштар менен аралашып ойной бересиңер. Дарысыга 300 метр, раса сонун жер, суунун боюнда мына. Шарылдап суу агып турат бул жагында. Өтө сонун жерде жайгашкан, ушул жерге келе бериңиздер. Мына тоонун түгү. Эки тарабың тең жап-жашыл тоо мына. Дарысыга 300 метр, машиналар токтоп кой, эки-экиден жетелешип барып пара-параңар менен суу ичип келсеңер дагы боло берет. Машинаны айдаштын эч кажети жок. Өтө жакын сууга. Ушул жака бурулуп туруп эле «Гүлбадам эже ким» деп келсеңиздер, Гүлбадам эже өзү тосуп алат ушул жерден. Тейлөөсү дагы жакшы экен, шарттары жакшы экен, өтө кымбат эмес, арзан экен. Келе бергиле, туугандар. Баардык кыргыз үйлөргө свет киргизилген, түнкүсүн дискотека уюштуруп берет экен. Кечкиси дискотека болот. Светтер бар. Караңгыда кыйналбайсыздар, жаш балдар менен келсеңер дагы. Келип эс алып кетиңиздер. Мына мындай тапчандарда отуруп эс алып атышат. Мына биз дагы ушул жерге эс алып кайтып атабыз. Өтө сонун жер экен. WhatsApp номерин экранга жазып коем. WhatsApp'тан жазып койсоңуздар, бул жерде связь жок, өзү связьга чыкканда жооп берип, WhatsApp аркылуу бронь кылып койсоңор болот. Бир жума мурда жазып койсоңор, бронь кылып кое бересиңер. Келип издеп кыйналбайсыңар. Сезон маалында бул жерде место таппай каласыңар, туугандар. Ошон үчүн алдын ала бронь кылып алып, беймарал келип отуруп кетсеңер болот. Парковкалар аябай кеңири экен. Кандай болду, жигиттер? Эс алып зор болду, а? Мына эс алып кайтып. Кенен жайлоосунда жакшы деп болуп атабыз. Өтө сонун, келгиле. Өтө сонун. Келгиле, жакшы эс алып кеттик.